урматту Өткүрбек Асылбекович, сиздин отчетуңузду окудук. Эң коррупциялашкан мамлекеттик органдарды тизмесинде окудук. Билим берүү министрлиги, саламаттык сактоо министрлиги, ички иштер министрлиги, жалаң эле жанагы 10 000 сом айлык алып иштеген милиция, врачтар, мугалимдер иштеген мекеме коррупциялашкан органдардын катарында турат. Эмне үчүн сиздин отчетто коррупциялашкан мамлекеттик органдардын катарында бажы кызматы, финполиция жок? Биз менен докладтын өзүндө айтып өттүм, Жанарбек Кубанычович. Бул бизге түшкөн арыздаттануулардын негизинде, анан пландык текшерүүлөрдүн негизинде мыйзам бузуучулуктар аныкталган, ошонун негизинде талдалган талдоонун жыйынтыгы менен бул көрсөткүчтөр. Өзүбүзчө бул талдаган, кайсы органдан көп арыз түшүп атат, кайсы мыйзам бузуучулук кайсы органда көп, ошонун эсебинен чыгарып атабыз. Рахмат. Эми көчөдөгү элдин пикири бир аз башкачараак да. Бажы, каржы полициясы, коррупциялашкан орган катары баарыбызга белгилүү. Анан келип эле жанагы биздин байкуш мугалимдер, врачтар иштеген, милиция иштеген аз айлыкка. Бажы кызматынын, финполициясынын башчысынын байлыгы менен баалардын байлыгына 1000 мугалимдин байлыгын теңесеңиз дагы жетпейт да азыр менин оюмча. Экинчи суроом. Сиз эми башкы мыйзамды көзөмөлдөөчү органдын башчысыз. Сиз башкы прокурор болуп турганда Кыргызстандын башкы оппозиционери Өмүрбек Текебаев камакта жатат. Эми сот чечими кабыл алыптыр, туура. Азыр сот карап атат. Бирок мына жаңы кодекстер боюнча прокуратуранын негизги милдеттери тергөөнү кайра жандантып, жаңы кодекс ишке киргенден кийин караш керек эле да, ушул Өмүрбек Текебаевдин иши боюнча сиздин позицияңыз кандай? Жанарбек Кубанычович, биринчи сурооңуз боюнча ал илим здравоохранение боюнча врачтар, мугалимдер деп аткан жерибиз жок. Ал жерде именно жетекчилер и бухгалтериясы тарабынан мыйзам бузуучулуктар эсебинен чыгып атат. Мугалимдерден мыйзам бузуучулук деген жерибиз жок. Кызмат адамдары тарабынан, жетекчиликтер, министрликтеги и бухгалтерияда, главный бухгалтерияда ошодо болгон кемчиликтер. Ал эми сиздин сурооңуз боюнча жаңы ачылган жаңы кодекс боюнча, жазык процессуалдык кодекс боюнча тараптар өздөрү түздөн түз жогорку сотко жаңы ачылган жагдай боюнча бергенге укуктуу бүгүнкү күндө берилген. Анан убагында бизге берилгенде биз канааттандыруудан баш тартылган. Ал тараптар тарабынан сотко, райондук сотко даттанылган. Биздин чечим ошончо күчүндө калган. Бүгүнкү күндө эми азыр жогорку сотто каралса, ошол жерден дагы биз жана айтып өттүк, мыйзам чегинде карап чыкканга биз даярбыз деп. Рахмат. Мыйзамдын чегинде, бирок сиз дагы менимче эрктүүлүгүңүздү көрсөтө турган бир убакыт келди деп ойлойм да. Үчүнчү маселе. Мына Өткүрбек Асылбекович, ушул маселени бир жеке көзөмөлүңүзгө башкы прокурор катары алышыңызды суранат элем да. Көрүстөн сатуу боюнча маркум журналист мекенчи уулубуз Улан Эгизбаев иликтеген маселе, сиздер мына финполицияга бергенсиздер, булардан чынында үмүт өчүп баратат. Ушуну бир жеке көзөмөлүңүзгө алып бере аласызбы? Ошол проблеманы айтып даттанган адамдардын өздөрүн сотто айыпка жыгып койду да эми бул коомчулук өтө таң калуу менен кабыл алды мунучу. Ушул ишти бир көзөмөлүңүзгө алып бере аласызбы? Ооба, көзөмөлгө алабыз. Бул боюнча жалпы 3 кылмыш иши козголгон. 2 кылмыш иши боюнча бүгүнкү күндө тергөөсү болуп атат, көзөмөлгө алабыз. 1 кылмыш иши боюнча сотко жөнөтүлүптүр, бүгүнкү күндө сотто каралып жатат. Ама тергөөсү жүрүп аткан кылмышты дагы контролго алабыз. Ички иштер министригинин өкүлү отурат. Мына Кашкар Жунушалиев министр келип, криминал боло берген, мындан ары да боло берет дептир. Ушул эми министрдин сөзүбү? 10 секунд. Биз ишкерлерди тоногон криминалдын баарын ордун түрмөдөн көрсөтөбүз. Аларды жок кылабыз деп сүйлөш керек да министр. Эми ушул Кыргызстандын ички иштер министри криминалды жок кыла турган адам ушинтип отурса, биз каяка барабыз эми? Болбойт мындай сөздөр, мындай.